Айдоочу Темирбек Айбашев жаңы санитардык автомашинаны карап чыкты. Автоунаалар лабораториялык анализдерди жүргүзүү үчүн термоконтейнерлер менен жабдылган. Темирбек мырза Алай райондук оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунда 3 жылдан бери айдоочу. Темирбек мырза жугуштуу оорусунун очугу аныкталган аймакта эскирип калган тез жардам унаасы менен иштеди. Алай райондук санэпстанцияда айдоочу болуп иштейм. Биздин район тоолуу район болгонсуна жолубуз татаал болгонуна байланыштуу биз Нура, Эркештам, Бордобо алыскы жолдорго жүргөнүбүздө кыйналдык. Өз унааларыбыз менен жүрдүк. Ошого байланыштуу биздин саламаттык министри ушу эске алып бизге жаңы унаа автомашинасын берди. Так, мынакей от алдырып койгула, жүрөт экен. Унаалар Дүйнөлүк банктын COVID-19 долбоорунун алкагында сатылып алынган. Санитардык унаалар республиканын оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлорунун материалдык техникалык базасын чыңдоо максатында берилет. Унаалар республиканын алыскы аймактарынын жашоочуларына медициналык жардам көрсөтүүнүн сапатын жогорулатууга жардам берет. Мурдакы машинелер 20-30 жылдан болуп эски экен, жүрбөй калып жаткан экен. Азыр дүйнө жүзүндө бизде 4 долбоор бар. Семирный банктын аркасында 19 ушундай санитарный эпидемиологический машина алдык. Кыргызстандын баардык булуң-бурчуна таратып берип атабыз. Мынакей көзүңүздөр көрүп атасыздар. Врачтар, главврачтар баардыгы сүйүнүп атышат. Эмчин дегенде иштеп ушул COVID менен күрөшүүдө биз условия түзүп берип атабыз. Азыркы кезде дагы 15 машина келип атат. Унаалар райондук оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адистеринин ишин жеңилдетет. Жер жерлердеги эпидемиологиялык иликтөөлөрдү жүргүзүү үчүн ПЧР диагностикасы үчүн үлгүлөрдү алуу, ошондой эле республиканын эң алыскы райондорунда жана айылдарында илдетти жуктурган адам менен байланышта болгон адамдарды аныктоо үчүн барышат. Биз ушул коронавирус, COVID илдетин жеңгенге жана иштерди мындан да жакшы алып барып, алдын ала иш-чараларды жүргүзгөнгө баардык санэпидемиологиялык көзөмөл кызматкерлери күчүбүз менен, жан дилибиз менен кызмат кылабыз деп айтып кетебиз. Белгилей кетсек, машиналар оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө боюнча 18 райондук борборлорго, ошондой эле Ош шаарына өткөрүлүп берилет. Сутан Мелисов, Даяна Жумабекова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.